Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 12 саат 17 мүнөттө. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандарым! Түз эфирде Санжыра радиосунун селкинчек долбоору жалпыңыздарды алдагы 1 саат 45 мүнөт аралыгында чогулууга чакырат. Бүгүн дагы ыр майрамда мыкты таланттар менен көңүлүңүздү көтөрүп, маанайыңызды бийикке учуралы деп атабыз. Себеби өзгөчө мыкты таланттар бүгүн студиябызга келип орун алган учуру. 57 77 98. Программабыздын башында мен сиздерге кабардар айтып коеюн. Ардактуу замандашым, кайдан байланышып жатасыз, аты жөнүңүз ким жана бизди көрүп жатсаңыз, эмне аркылуу көрүп атасыз, интернеттенби же түз көрүп жатасызбы? Угуп жаткан болсоңуз, кайдан угуп жатасыз, радиодон угуп атасызбы же телефондонбу же интернет аркылуу онлайн угуп атасызбы? Толугураак маалыматтарды узатып коюп туруңуздар, себеби биз үчүн өтө маанилүү болуп турат. Эгерде сиз кайдан укпаңыз, эмне аркылуу укпаңыз, биз ошол тарапты мындай жакшыртканга аракет кылалы деп атабыз. Ошондуктан бул сурамжылообузга дароо чалгандар кыска нуска жооп узатып туруңуздар. Программабызды баштайлы. Атым Алмагүл, кудай буюрса, бирге болобуз. Бүгүн дагы студиябызда мыкты таланттар олтурат. Көптөн бери Санжыранын төрүнө келе элек эле, себеби бул таланттар колдору да бошобойт, өздөрү да бошобойт, ооздору да бошобойт, ойлору да бошобойт. Айтор, абдан бир күжүрмөн эмгектин үстүндө жүргөн, эмгекти сүйгөн таланттар деп айтсам, жаңылбайт болушум керек. Обончу, аткаруучу, биздин өзгөчө үндүн ээси, кыргыз баягы ыр дүйнөсүндө жакшы бир ажайып орду бар мыкты обондордун автору, студиябызда супсулуу болгон эжекебиз, атына заты жарашкан Гүлмира Айдосова эжекебиз конокто. Кол чабуулар болсун! Дал ушул Гүлмира эжекемдин бүгүн жүзүнө жылмаюу тартуулап, көңүлүн көтөрүп, дагы бир жакшы обондун жаралышына себепчи болом деп өзгөчө даярдыкта келген Санжыра радиосунун баягы, кандай деген сөз бар эле, штаттан сырткары да эмгектенген, эмгек сиңирген ишмери, таланттуу обончу агайыбыз, красавчик жигит, өзү баягы сакадай бою сары алтын деп коет го кыргызда, ошондой жигиттердин бири Кубаныч Алиев агайыбыз конокто. Кол чабуулар болсун, кош келипсиздер! Эки обончу бүгүн өзүнүн эки обондорун ырдап, өзүлөрүнүн сиздерге кенен тааныштырып, анан бири биринин обонунан бири бир жакшы бир сабак алып десем болобу же тескерисинче жакшы бир нерсе алып, айтоор, экөөңүздөр бүгүн бир эргүү алып кетиңиздер деп чакырып атабыз. Себеп дегенде, көптөн бери жаңы обондор боло элек. Балким, бүгүн үйгө баргандан кийин, селкинчектен кийин жаңы ойгон пайда болуп калышы мүмкүн. Сиздерди ойгонгула, тургула, оокат кылгыла деп атабыз, ооба, жатпагыла деп. Келиңиздер, учурашалы, амандашалы. Кайда жүрдүңөр, кимдин колун кармадыңар, эмне кылдыңар, жоксуңар эмнеге деген суроолорго жооп бериңиздерчи. Саламатсыздарбы, Санжыра радиосунун жамааты, анан улуу кыргыз элим! Амандыкта баарыңыздар тынч аман жүрөсүздөрбү? Баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, рахмат, Алмагүл. Өзүң да чакырганыңа чоң рахмат. Кайда жүрдүңүз? Өзүң айткандай, ушул уктап жаткан ордубуздан ойготуп, туруңуз эми, келиңиз деп. Башында эмгекти сүйгөн деп тааныштырган болчумун. Ооба. Түшүндүңүздөр да да. Эмгекти сүйүү, ушу эмгектенип жүрүп убакыт таба албай атпайбы. Ырга, э? Ырга да убакыты болуп атат, кудайга шүгүр, баары болуп атат. Жакшы. Кубаныч мырза, сизде кандай? Баары жакшы, буюрса. Алгач ушул угармандар менен, анан көрөрмандар менен учурашып алалы, арбаңыздар. Анан өзгөчө бүгүн оологон обондордун автору Гүлмира эжем менен түз эфирге келгениме өзгөчө кубанып турам, анткени эжекемдин ырларын абдан мен жакшы көрөм, обондорун. Микрофонго жакыныраак. Менен эригип алабыз. Эжекемдин ырлары менен чоңойдук, ошон үчүн бүгүн эжекем менен ыр майрамда бирге болот экенбиз. Кудайым буюрса, жакшы ырларды угармандарга тартуулайбыз. Сиз эмне кылып аттыңыз, ошол жөнүндө айтыңызчы, кайда жүрдүңүз, эмне менен Биз дагы ушул чыгармачылык менен, өзүңүз айткандай, көптөн бери келе элекпиз. Жакында топ менен келип кеткенбиз. Ошол ыр дүйнөсүндө аралашып, чыгармачылыктын казанына түшүп алып, ошол жакта кайнап атабыз. Бирок бышабызбы, бышпайбызбы? Убакыт көрсөтөбүз. Кудайым буюрса. Бышып калдыңыз негизи. Буюрса. Кайнап келатат. Кудайым буюрса, Кудайым буюрса. Кайнай берсе болот экен деп эле кечке кайнай бербеңиз деп. Анча мынча ясап. Буюрса, Кудайым буюрса. Тамаша, келиңиздер, эми баштайлы анда. Жакшы эле кайнап атабыз деп атасыңар, кана кайнаганыңардын бир эмесин көрөлүчү, буусундан бир чыгарып туруп, бир элге бир жакшылардан суңуздарчы. Кимиңиздер баштайсыздар? Мен эжекем баштап берсе деп суранып атам. А мен болсо канча да жигиттин жолу улуу деп Жигит Кубанычка баштасын да. Жол берип атам. Болду анда. Анда мен Келиңиз. Шаңдураак, Асанкалы Керимбаев агайыбыздын «Жаштык кез» деген ыры менен баштайын. Бале. Эжекемдин жаштык кезин эске салайынчы биринчи адегенде. Энди. Жаштык кез жаңы кийимдей, эскирсе калат кийилбей. Бозулган бойдон турбайсың сен, бол жолуң өтөт билинбей. Бозулган бойдон турбайсың сен, бол жолуң өтөт билинбей. Кыярса калбас күлүндөй, кырчын кез тонун гүлүндөй. Кыз бойдон дайым турбайсыңбы сен, кызык кез өтөт билинбей. Кыз бойдон дайым турбайсыңбы сен, кызык кез өтөт билинбей. Күнүмдүк сени жандаган күлгүнчак келбейт кайрадан. Элирбей жаштык кезиңди сен, эс акыл менен пайдалан. Элирбей жаштык кезиңди сен, эс акыл менен пайдалан. Гүлөнөт гүлүн гүлүндө, туйлайт де тулпар тушунда. Турмушкаң өчпөс из калтыр сен, туягың бүтүн учурда. Турмушкаң өчпөс из калтыр сен, туягың бүтүн чагында. Элирбе жаштык кезиңди сен, эс акыл менен пайдалан. Элирбе жаштык кезиңди сен, эс акыл менен пайдалан. Эй, баракелде, азаматсыз. Кубанычалиевдер кароосунда «Жаштык кез» деп аталган Асанкалы атабыздын жакшы ыры программабызды баштады. Анда Гүлмира эжекем, кезек кайрадан сизде, сиздин жооптон кийин анан угармандарды катарга кошолу. 57 77 98 сандары кызмат кылып жатат. Байланышка чыкканга даяр туруңуздар алдыда. Кандай ырды ырдайын деп атасыз? Эмне менен баштайын деп атасыз? Анда эмесе Кубанычтын ырына жооп кылып, өзүмдүн чыгармаларымдан аткарып берейин. Эми жанагы экөөбүз тең оончу болуп, анан ырларыбыз менен ырдашабыз деп отурабыз. Ооба. Анан ушул жагымдуу ырларды элге тартуулайбыз деп отурабыз. Бактыгүл Чотурова эжекебиздин сөзүнө жазылган «Салам, салам, сагынычтуу ырлардан» деген чыгарма. Эй, бале. Берет кимге бакыт, кимге арман? Сагынычтуу жолугушсун адамдар. Салам, салам жанга жагым ырлардан. Сагынычтуу жолугушсун адамдар. Салам, салам сагынычтуу ырлардан. Кабалтадан айтылган көп жыр калдан, адамзатты тазартууга ыргалган. Унуталы бир аз турмуш түйшүгүн. Салам, салам жанга жагым ырлардан. Унуталы бир аз турмуш түйшүгүн. Салам, салам жанга жагым ырлардан. Болсо дагы сыр калган, көрүшүүдөн сезим турар нурданган. Саргайбасын сана тартып көңүлдөр. Салам, салам сагынычтуу ырлардан. Саргайбасын сана тартып көңүлдөр. Салам, салам сагынычтуу ырлардан. Түбөлүктүү эмеспи калган, түркүк болуп өлбөстүккө ким калган? Сагынычым жан дүйнөнүн жазууга. Салам, салам жүрөктөгү ырлардан. Сагынычым жан дүйнөнүн жазууга. Салам, салам жанга жагым ырлардан. Салам, салам сагынычтуу ырлардан. Салам, салам сагынычтуу ырлардан. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Гүлмира Айдосованын аткаруусунда «Салам сагынычтуу ырлардан» дейт. Эми келиңиздер, угарман, көрөрмандарды катарга кошолу. 57 77 98 байланышка чыккан мейманым бар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келдиңиз. Мен эки талантка ден соолук, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Бийиктиктерге жете берсин, аман болушун, көп жашасын. Алма сага да тунук эпир. Чоң рахмат. Үй менен бактылуу боло кой. Кайда жүрдүңүз көрүнбөй? Бишкектен кол бошобойт жумуштан эле. Сиз бизди радиодон угуп атасыз, э? Жок, түз эфирден көрүп атам, телевизордон. НТСтен, э? Бишкек шаарынан. Мен эки добушумду, эки добуш берип коесуң, Алмагүл, тиги эки тарап экөөңүздөн жакшы сыйлаган, жаккан ырчылар да. Биринчи болгонуңуз үчүн макул болоюн, э? Биринчи болгон үчүн. Жакшы туруңуздар. Чоң рахмат. Дайым аман жүрүңүздөр. Рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Биздин туруктуу угарманыбыз күн сайын байланышка чыгып туруш эле, көптөн бери көрүнбөй кетиптирсиз. Анан НТС телеканалынан түз эфирде Бишкек шаарынан Мадина тараптан ар дайым көрөт. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Алмагүл, бүгүнкү келген жаштарга ден соолук, узун өмүр, негизи ден соолук, силерге тунук эфир. Добушум Гүлмирага. Ой, Бишкектен Гүлпай эже. Гүлпай эжеке, сиз көрчү элеңизчи, угасызбы? Мен түз эфирден күн сайын көрөм. Азаматсыз. Бишкек шаарынан, э? Бишкек шаарынан. Бар болуңуз. Чоң рахмат, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Гүлмира эжекебизге добушубузду каттап алып, күн сайын бизди көргөн көрөрманга ийгилик каалайлар. Бир айланканда үчтөн угарман, бир угарманыбыз бар. Кийинкиси, саламатсызбы? Ой, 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 ой. Кубаныч байкем көрөрмандарынан окшойт да. Ооба, шашып кетти. Шашпай, чалгандан кайра өчүрүп салган. Бир кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Айтпадым беле. Сизге тийишип атат жаш кыздар. Жаш кыздар тийишип атат сизге. Эч нерсе эмес, ардактуу угарманым, башка угармандарга мүмкүнчүлүк берели. Кубаныч мырзага тийишкиңиз келип атса, өзүнчө өзүң телефон берем анан. Саламатсызбы? Алло, ассаламу алейкум. Кош келдиңиз. Оо. Оончуларды, ырчыларды угуп атам, азыр меймандарды. Жакшы ырдап атышат. Эки оончу тең ондорду жакшы чыгарышат. Гүлмира Айдосованын биринчи уккан ырым «Сүйүү келди». «Сүйүүчү». «Сүйүүчү» деген ырын укканмын. Ошол анан «Аскелек», «Картайбачы апаке», ушунун баары сонун чыгарган. Сонун, сонун. Менин добушум Гүлмира Айдосова. Баракелде. Рахмат, рахмат. Анан кийин Кубаныч Алиев дагы жакшы ойнойт экен аккордеонду. Мына кайрыктарынан уктук азыр. Асанкалды Керимбаевдин ар бир ырдалган сабында башкача бир кайрыктарды кошуп, кооздоо. Кооздоо. Рахмат. Чыгармачылык ийгиликтер силерге, тынч Чоң болуңуздар. рахмат. Атыңыз ким эле? Атым Улукбек. Кайдан чалдыңыз? Рахмат. Жалал Абад шаары. Жалал Абаддын өзүнөн чалып атасыз, э? Же, райондон ушу, Жалал Абад облусу. Сиз бизди эмне аркылуу көрөсүз же угасыз? Жөн эле радио аркылуу, Санжара радио. Радиодон угасыз демек, э? Ошо бизге ошо болот да, жетишет. Азаматсыз. Рахмат. Бар Тынч болуңуз. болуңуздар. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Рахмат айтабыз. Жалал Абад жергесинде Санжыра радиосу аркылуу угуп аткан угарманыбызга ийгилик каалайлы. Ыраазычылык билдирип, добушуңузду каттап койдум дагы. Кезекти эми кайрадан жигиттин гүлүнө узатабыз. Өзүнүн ондорунан ырдаса жакшы болот эле деп атат. Болду. Кандай кылалы? Сиз апекем ырдасаңыз, а Гүлмира эжем картайбач апекен ырдаса, кандай сонун болот, Ошондой. э? Сонун, э. Болду анда. Анда мен ошол ондорумдун эң алгачкылары болгон ушул апалар үчүн жаңы курмандарда берейин. Апаларыбызга таазим түбөлүк, энелердин жүрөгүндө мээрим көлү, таманында бейиштөрү, эненин тилегиндей тилек, жүрөгүндөй жүрөк болбосун дейт. Андыктан ушул жалпы баарыбызды төрөгөн, ак бешикке бөлөгөн, жараткан жардам менен жарык дүйнөгө алып келген ушул апалардын урматына анда жаңырсын анда. Эйба. Кеттик анда. Ойнотуп бизди жетелеп, оорутпай бактын бөпөлөп, калкалай мээрим жамалын, карызмын сизге эселеп. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик, жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт көлүп. Ааламды нурга бөлүйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөнүп, ааламда бир даана аялзат, ажарлуу эмес сенчелик. Сулуу эмес апа сенчелик. Үмүттүн отун жандырган, үй ичин майрам шаң кылган, өмүргө бизден алып келген энелер үчүн жан курман. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик, жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт көлүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөнүп, ааламда бир даана аялзат, ажарлуу эмес сенчелик. Сулуу эмес апа сенчелик. Өмүрдө канчаң арман бар, өзүң бар демек майрам бар. Бейиштеп сенин таманың белгилеп айткан пайгамбар. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды муңга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөлүп. Ааламда бир гана аялзат ажарлуу эмес сенчелик, сулуу эмес апа сенчелик, сулуу эмес апа сенчелик. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Рахмат. Кубаныч Алиев, ардактуу угармандар, апалар үчүн жан курман деп аталган автордун аткаруусунда жакшы чыгарма. Сөзү Баян Ахматов, обону Кубаныч Алиевдики. Биз болсо угармандарга кезек беребиз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Бирге болсун, рахмат. Жакшы эле угулуп атабы? Жакшы угулбай атасыз бирок. Ай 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 ай. Ардактуу угарманым, кайрадан аракет кылып байланышып көрүңүз. Байланышып атканда үн алгысын азайтып алсаңыз жакшы болот. Себеби бизге жакшы угулбай калышы мүмкүн жаңырып. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, Алмагүл? Кандайсың? Жакшыбы, сөзүңүз жакшысызбы? Чынар жекем, кутман күнүңүз менен. Мен да кутман күнүң менен. Рахмат. Жаркылдап эле, жадырап жайнап эле жүрө бер, Алмагүл. Чоң рахмат. Билсин кыйбай эле жаңкылдап жүрө бер. Аман бол, бар бол. Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, аманчылык, эсенчилик каалайм. Чоң рахмат. Бүгүн дагы жакшы ырчыларды алып келиптирсиң, не то что ырчы эмес булар. Обончулар ырдашып, ырдашат. Буларды кимдер гана тааныбайт, кыргыздын даана каймагынын каймактары келиптир да. Эле. Жакшы, буларды сыйлайм экөөнү тең. Таланттарына таазим, өздөрүнө ден соолук, аман болсун, бар болсун. Рахмат. Бала менен, неберелери менен аман болсун. Таланттарына таазим дагы. Эмне дейин эми, экөөнү сурасам экөөнү бере аласыңбы, бере албайсыңбы, Алмагүл алтыным? Экөөнү тең. Бирден добуш, э? Экөөнүн тең дегениңизден сизден. Чоң рахмат. Бар болуңуз, ден соолуктуу болуңуз, рахмат айтабыз Чынар жекебиз. Экөөнү тең кыя албай атам деп атпайбы? Макул болуп коеюнчу бүгүн. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз, Ибадат эжекем, кутман күнүңүз менен. Рахмат. Кутмандуу күн, Алмагүл. Кандайсыз? Кеш келиңиз, төргө өтүңүз. Бүгүнкү келген меймандарың зор. Элдин маанайы жакшы, жакшы кабыл алып атат. Өтө курсанпыз. Гүлмира кызга айтарым, абдан таланттуу, сабырдуу, жөнөкөй, үлгүлүү, оордун абдан орундуу. Канча Кыргызстанда саналуу кыз келиндер болсо, ошонун катарында жүргөн үлгүлүү кыздардын бирисиң. Үнүңө үн кошулуп турат. Обондоруң улам жаңырып, жаңырып, жаңыланып турат. Тексттерди тандаганың өтө эле зор, адамдын жүрөгүнө ачып аласың, жүрөктөрдү козгоп аласың. Ушундай талантың менен эл батасын алган, эл ичинде ден соолук менен элим деп жашаган, үй бүлөнүн бактысында бактылуу күндөрүң көп болсун. Жашоонун жакшы күндөрү көп болсун. Бир концертиңди көрүп калдым элем, кызың менен чыккан. Ошол кызыңдын келечегин берип, кулду курган кудалары келип, бактылуу тайэне болуп, катар-катар кат-кат катталган тойлор келип, эч нерседен кем болбо. Эмгек сиңирген эл артисти, эмгектин баатыры деген ушундай бир кат келген байлыктар бар, сыйлыктар бар. Өкмөттүн сыйлыгына татыктуусуң, ошолор келе берсин, бар болсун. Эч нерседен кем болбо. Ай чырайың жаркылдап турат, жаркылдаган жүзүң менен эл ичинде 90ду тоголоткон бактылуу дөөлөттүү карлыкка жеткениң аман бол, кызым. Рахмат, айтканыңыз келсин. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Кубаныч эми ат башынын саналуу жигиттердин бирисиң. Обондоруң мына көрдө жаткан апабызды эсибизге алып, Көздүн жашы, ырыңды уккан сайын көздүн жашы агып турат. Эл батасын алган жигиттердин бирисиң, бактылуу атасың, бактылуу жубайдын жолдошусуң. Ишиңе ийгилик, кийинки күндө көтөрүлүп, эл ичинде, маданияттын ичинде атың чыгып атат. Аккордеонду жонуңа көтөрүп, болгон эмгегиңди жасап атасың. Эмгекке эмгектер кошулсун, тилектериң кабыл болсун. Рахмат. Эмне ойлоп турсаң, ошолорго жет. Солкулдаган, созулган кыздарың бар, ошол кыздардын төрүндө турган, ак сакалың көкүрөгүңө төгүлгөн, бактылуу жашоого жетип, бата берген, кулдук урген кудалардын рахатына жеткен, тилеп турган тилектин баары ишке ашкан бактылуу күндөрүң көп болсун. Сага да мамлекеттин жакшы сыйлык сыймыктарын арнаймын, ошого татыктуусуң. Иштей берсең, эмгек кыла берсең, бир күнү ошол катар катар жакшы күндөр келе берет. Бар болуңуздар, ишиңиздерде ийгилик. Рахмат. Алмагүл, чарчабагының, дайыма ушинтип эшикти ысык, Ооба. Жайдын толугу, ушуга карабай, ушу элдин батасын алам, эл күтүп калды деген кыргыз элинин ордосу болгон кыздардын бирисиң. Ушу эл үчүн кызматыңды кыла бер, чарчаба, чалыкпагының. Үйдөгү этектеп, шыкалап, качан келет деп күтүп турган уур кыздардын келечегине, бакыттарына, рахаттарына жеткиниң. Аманчылык болсун, ушундай жакшылыктар сага да ардаймын. Калемиң курчуй берсин, үнүң аңкый берсин, каткырыгың таш жара берсин. Бар болгонуң, кызым, эл батасы менен, экраның менен, эл журтуң менен, ушул сени колдоп турган жаамат менен жаркыраган бактылуу күндөрдүн рахатына жеткиле. Барыңыздар бар болгула, ден соолукта болгула. Чоң рахмат, бар болуңуз. Добуш Гүлмирага. Эй, баракелде. Сонун болду. Жакшы сөздөн кийин алып билбейби дегендей эле болду го биягы. Ооба, кантип албай коебуз дегендей болду да биягы. Бар болуңуз, Иван эжеке. Чоң рахмат. Рахмат айтабыз, жакшы каалоо тилектериңиз. Мындай сонун сөздөн кийин дароо апаларга арнап ырдабасаңыз болбойт. Гүлмира эже, келиңиз, кезек сизде. Ушул жалпы апаларыбызга арнап, жалпы аял заты апаларыбыз аман болсун деп, эми канчалык ыр арнасак дагы, канчалык сөздүн берметин терип айтсак дагы аздык кылат экен. Бирок антсе да ушул эл катарында мен да ошол апаларга арнап обон жараттым эле, ошону жалпы апаларыбыздын урматына аткарып берейин. Эй, баракелде. Маматкадыр Тилебаевдин сөзүнө жазылган «Картайбачы, атаке». Картайбас болуп апа ичер белең, аламдын алпы болуп жаралсам да, бир жолку азабымды чечер белең. Жыл санап улам апа. Эгер жүзүңдү бырыштардан сактар белем, дүйнөнү төрт кыдырып көтөрсөм да, апакем, ак сүтүңдү актар бак дөөлөт жанар кезиң. Картайбачы, урмат сый табар кезиң. Картайбачы, апакем, ак сүтүңдөн айланайын. Ак жоолук салар кезиң. Картайбачы, апакем, ак сүтүңдөн айланайын. Ак жоолук салар кезиң. Картайбачы, урмат сый табар кезиң. Картайбачы, бак дөөлөт жанар кезиң. Картайбачы. Картайбачы. Эй, баракелди, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Керемет, сонун, мыкты чыгарма. Гүлмира Айдосова эжекебиздин аткаруусунда «Картайбачы, апаке» автордун аткаруусунда тыңдадык. Бул чыгарма Санжыра радиосунда кайсыл бир жылдары жыл мыктыларына татып, жакшы бир сыйлыкка ээ болгон. Канаттуу кайрык. «Канаттуу кайрык» эң мыкты 10 номинациясында жеңүүчү болгон ырлардын бири. Ошол кезде чын эле ырлар аябай көп чыгып, катуу чыгып, ооба, анан талаш болуп, уруш болуп, ушундай бир сыйлык болгон. Ошол күндөрдү эстедим го, чиркиндики. Сонун, керемет ыр, азаматсыз. 57 77 98. Жалпы апаларга амандык тилейли, бар болуңуздар. Сиздерге кандай сөз, кандай ырларды ырдабай эле аздык кылса керек. Эң башкысы ден соолук, анан өмүр каалайлы. Жалпы апалар бар болсун. Кубаныч агамдын, Гүлмира эжекебиздин апасы өтүп кетти, артык эле болсун эми. Меники бар. Апасы бар Кубаныч агабыздын, көрүп жаткан болсо, угуп аткан болсо, салам айтабыз, ден соолуктуу болсун. Андан мен да өзүмдүн апама дагы учурдан пайдаланып кетейинчи. Жакшы көрөбүз, күндө эле айта албайсың да сөздөрүңдү, күндө жакшы көрөм мен сизди деп баягы сезимиңди күндө билдире бергенге мындай убакыт да болбой калышы мүмкүн, мүмкүнчүлүк болбой калышы мүмкүн, же болбосо биз өзүбүз унутуп эле күнүмдүк жумуш менен алек болобуз. Ошондуктан ар бир бала апасын, атасын күндө жакшы көрөм мен сизди, мен сизди сүйөм деп урматтап, күн сайын жакшы сөзүңүздөрдү арнай жүрүңүздөр. Мен дагы учурдан пайдаланып, апамды мен таазим этем, жакшы көрөм, урматтайм, сүйөм. Өзгөчө саламымды узатам алыскы Нарын жергесине. Андай болобу? 57 77 98, байланышка чыгыңыздар дагы, апакелер, атакелер, бул ырдан кийин эки талантка каалоо тилектерди узата кетиңиздер. Байланышка чыгам деген угармандарды күтөбүз, мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл, кандай? Саламатсыңарбы? Алмагүл, Гүлмира, Кубаныч, кандайсыңар? Ден соолуктар жакшыбы? Баары жакшы. Иштериңерге ийгилик, ден соолукта болгула, өмүрлүү болгула. Неме, мен ушу сунуш кылат элем Гүлмираларга, Кубанычтарга. Бизге кече жакында 50 жылдык өткөзүп келдик. Өзгөн районунун Сары Булак орто мектебинин 75-жылы бүткөн окуучулары баардыгыбыз ошолорго арнап жакшы ырларыңар болсо ырдап койсоңор дедим эле. Атыңыз ким? Мен саламатмын, Бишкек шаарынан чалып атам. Көрүп атасызбы же угуп атасызбы? Көрүп атам телевизордон, МТС. Ой, азаматсыз. Анан добушуңуз? Алло. Добушуңуз кимге анан? Добушум эми кимисине бериштин деле билбейм. Мейли, эми Гүлмирага берип коеюн. Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө. Бар болуңуз, чоң рахмат, Саламат эжеке. 50 жылдык мектепти бүткөнүбүзгө 50 жыл болуп жолугушуп келдик деп атасыз Өзгөн жергесинде. Эң сонун, 50 жылдан кийин жолугушкан кандай гана керемет, кандай гана рахат. Жолугушууларга барып, ошо 50 жылдык, 40 жылдык, 20, 30, айтор, баардык жолугушууларда жүргөн мекендештерди, баардыгыңыздарга салам айтабыз. Майрамыңыздар кут болсун. Канча бир жыл өткөндөн кийин классташтарды көрүп, алардын жүзүнөн жакындан таанып, сүйлөшүп, өзгөчө күн болуш керек, өзгөчө 50 жылдык. Мейман бар, саламатсызбы, куттуктайбыз. Алло, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Келдик. Ишиңе ийгилик, Алмагүл. Чоң рахмат. Балдар жакшыбы? Жакшы. Ийгилик каалайм. Мына сонун коноктор келиптир бүгүн. Меймандарды иштерине ийгилик болсун, ден соолуктары чың болсун, өмүр жаштары узун болуп, ушинтип Санжырага келип, бизге ырдап берип турсун демекчимин. Анан экөө тең апалар жөнүндө ырдап кетти. Мен кыз деп кызга берип турайын, анан экинчисин менен жигитке бергенге аракет кылам. Атыңыз ким эле? Мен Зинагүл эжең, Бишкектен. Ой, Зинагүл эже, эмне, үнүңүз башка болуп калган. Телефондон сүйлөп, телефондон угам мен, наушник мененчи, жумушта отурам. Чоң рахмат, эже. Анан Бар болуңуз. азыр мүмкүн болсо жигитке беремин. Рахмат. Болуп атат силерге, чыгыңызчы. Чоң рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, байланышканыңыз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Азыр пробка деген тренд болуп атпайбы, эмне кылабыз анан? Баардык жерде. Анан бизде кантип болбой калсын, чала албай атабыз дейт. Мейман бар, саламатсызбы? Аябай чоңойтуп алып угат бизди. Кош келдиңиз. Алло. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл, кандай деп коесуң? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Деп койгонуңуздан сиздин, келиңиз. Ден соолук каалайбыз. Рахмат. Кызга дагы, балага дагы ден соолук, жумушта иштерде ийгилик. Жакшы ырларыңардан арнап берип койсоңор. Атыңыз ким эле? Рахат. Рахат апа, кайдан чалдыңыз? Ия. Каяктан чалып атасыз? Сокулуктан. Сокулуктан. Көрүп атасызбы же угуппу? Көрүп атабыз НТСтен. Ай, азаматсыз. Бар болуңуз. Рахмат. Рахат эжеке, добуш кимге? Гүлмирага. Гүлмирага. Бар болуңуз, чоң рахмат. Ардактуу угармандар, байланышып жатканда үн алгысын, алгын азайтып албасаңыз, катуу жаңырык болуп угулбай калып атат бизге. Бизгиди телефон туткасынан эле тыңдасаңыз, жакшы байланыш болот. Өтүнүчүбүздү орундатыңыздар. Келиңиз эми, жигиттин гүлү. Картайба чапаке деген жакшыдан кийин аталар кырдайсызбы же кантесиз? Ооба. Аталар таарынып калбасын, Атакем мен деген чыгарма, сөзү Баян Ахматовго таандык. Ушул апакемден кийинки чыгарган ырым. Аталардын урматынан да ыр белек болсун, Эй, вали. Сөздөрүңдүн сырлары бар, атакем. Балам десең балкып турган балдарыңдын жыргалы бар, атакем. Атакем менин аскалуу белим, арыстан жүрөк, ай көлүм шерим, калк урматтаган казынам менин, пайдубалым сен, падышам бегим. Нарк насилим, насыятым, омат кутум, осуятым, атакем. Караныңдан кубат алам, калкагар тоо касиетим атакем. Атакем менин асказуу белим, арыстан жүрөк, ай көрүншем, калк урматтаган казынам менин, байдубалым сен, падышам бегим. Азаптардан калкалайын, ата жолун аркалайын, атакем. Аттаналы макул болчу, ажылыкка алып барайын, атакем. Атакем менин асказуу белим, арыстан жүрөк, ай көлүм шерим, калк урматтаган казынам менин, байдубалым сен, падышам бегим. Атакем менин ай көлүм шерим, арыстан жүрөк, атакем менин, атакем менин. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Аталарыбызга арналган сонун ыр белек, ардактуу угармандарыбыз, программабызды улап берди. 12 саат 59 мүнөттө НТС телеканалы жана Санжыра радиосунда кыска жарнамалык түрмөк бар. Андан соң эфирибизди улантабыз. Бизди күтүп, алдыдагы мүнөттөрдө жарнамадан соң байланышка чыкканга даяр туруңуздар. Кубаныч Алиев, Гүлмира Айдосова, эки талантка каалоо тилектер, жакшы сөздөр, суроолор, сунуштар баардыгы кабыл алынат. 57 77 98 сандары кызматта. Жарнамадан кийин биз эфирибизди улантабыз. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. НТС телеканалынан көрүп. Жаңы музыкалык саат, ардактуу угармандар, көрүп жаткандыгыңыз Санжыра радиосунун селкинчек долбоору. Биз болсо программабызды улантабыз. Катарыбызга жаңы кошулгандар болсо, Гүлмира Айдосова жана Кубаныч Алиевдин мыкты керемет обондорун угуудабыз. Азыр биз угармандарга кезек берип коюп, андан соң Гүлмира Айдосованын жакшы чыгармасына угалы деп атабыз. Мейман бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алмабыл кандай? Жакшы, Бердибек байкемдей болобу? Төргө өтүңүз. Төбөктөр жакшы. Баары сонун. Бүгүн жакшы таланттарды алып келипсиң. Айрыкча өзүмдүн кубанычымды алып келген турбайсыңбы? Кубанычыңыздай болобу? Кубаныч кандай? Ден соолуктар жакшыбы? Баары жакшы агай. Алмаз. Оо. Исмаилде 11 жума кадыр бар. Ооба. Ошонун 11 жума кадырынын баласымын ал. 12. Оо. Эми эмне кылам? Эки талантка ден соолук каалайм. Таланттары ташкындап күчөй берсин. Жакшы бийиктикке жетсин. Добушум менин тууганым Жумакадырдын баласы Кубанычка. Рахмат. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Бердибек байке, рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Кубаныч мырза келбесе деле келбейсиз го, мисалы көптөн бери келлексиз. Башкарчылар келсе деле жанагы Кубаныч деген менин окушум болот деп эле ар дайым айтып берет. Же Кубаныччы келип койсочу. Бар болуңуз, Бердибек агам, рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Мейман бар, саламатсызбы десем, 14-15 абонент эмнегедир алыстап кеттиңиз, кайра байланышыңыз. Акыркы сандар 14-15 абоненти, биз сизди күтөбүз. Саламатсызбы? Ой, Алмазга жана чыкпадым беле. Эми жигитке берейин. Рахмат. Чыктым эми. Аракет кылам дегенсиз, Чоң э? рахмат. Ооба. Макул, бар болуңуз. Сөзүнө турду, эжеке. Ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз. Дагы бир угармандын Рахмат. пикирин угуп коелу, андан соң Гүлмира эжекебиздин аткаруусунда жакшы ырды угабыз. Саламатсызбы, Сагынычым? Алтыным, кандайсың? Жакшыбы, өзүңүз кандайсыз? Мен кенже эжең. Кенже эжем дей болобу, келиңиз. Ден соолук, узун өмүр. Балам сага ийгилик. Балам, мен кечээ Ишан байкем туулган күнү болду эле. Ошо Ишан байкеме каалайбыз, жакшы ырыңды ырдап кой, балам. Кызым болуп, кызым бактылуу бол. Гүлмира эжекебизге добуш бересиз, э? Рахмат, бар болуңуз, Кенже эже, рахмат айтабыз, келип туруңуз. Уланталы анда, келиңиздер, аталарды кубанттык, апаларды кубанттык, салам айттык элдерге жалпысына, э? Жаштык кезде эстедик, эми сүйүк өтпөйлүбү, кандай десеңер, э? Сүйдөй болобу деп, э? Ооба. Келиңиздер, сезимдер көтөрүлчү. Сагынычты ырдабайлыбы, Гүлмира эже, э? Болду. Андан кийин сүйүү келсин. Чалалы. Ооба. Анда эмесе, сүйүү темасына өткөн болсок, Жыпара Исабаева эжекебиздин сөзүнө жазылган «Сагынычым» аттуу чыгарма. Бакытсыз, балким, мезгил агымысың, сүйүүдө керек эмес жаңылышып, жанымда жүрсөң дагы жүрөгүмдө жүдөтүп кетпейт неге сагынычым, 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 жүдөтүп кетпейт неге сагынычым. Жакыным, жан дүйнөмдүн жарыгысың, а балким, жүрөгүмдүн жарымысың, карегим албай карап турсам дагы капырай канбай неге сагынычым, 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 капырай канбай неге сагынычым. Сен мага аба суудай керексиңби же балким менин өзүм эмессиңби? Жараткан мага берген сыноосуң же жактырып сүйүп берген белексиңби, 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 жараткан өзү берген белексиңби, жараткан мага берген сыноосуң же жактырып сүйүп берген белексиңби, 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 жараткан өзү берген белексиңби? Сагынычым, сагынычым, капырай канбайт неге сагынычым, капырай канбайт неге сагынычым. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Керемет, сонун чыгарма «Сагынычым», Гүлмира Айдосова эжекебиздин ону. Ардактуу угармандар, 13 саат 11 минутта. Программабызды улантабыз. Бул ырдан кийин ай, угармандар эмне болду экен деп ойлонуп атат. Сагынгандар эмне болот экен деп атам да мен. Көзүнө жаш алып, ары карап, бери карап. Ооба. Сиз эмне болдуңуз мисалы? Мени деле ойго салып койду, эжекем. Жакшы. Угарман бар, саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл. Аскар Айлаган, кутман күнүңүз менен. Нак өзү, нак өзү. Угарман, мына бизде үн алгыдан угуп атам, МТС эле көрсөтпөйт. Чыгармачылык ийгилик каалайм ырчы саңа дагы тунук эфир, ишиңер ийгилик болсун. Эми Кубаныч кубанып жүрө берсин. Мен Гүлмирага добуш берейин. Рахмат, рахмат. Сиз Гүлмира эжеме добуш берсеңиз, мен сөзсүз түрдө кубанам. Рахмат, бар болуңуз, Аскар Айлаган. Каттап койдук добушуңузду. Саламатсызбы? Алмагүл. Оу. Мен кубанычымды айтып коеюн деп атам. Илгери ырларды иштебей эле укейин билсең, укейин менен жооп берип кой буга. Рахмат, бар болуңуз. Үкөй аккордеонго келбесе керек менимче. Буга жутам үкөйүн менен жооп берип кой деп атпайбы. Угарманыбыздын пикирин Рахмат. үчүн рахмат айтабыз. Агай, бар болуңуз, бердибек агабыз. 57 77 98, сиз дагы байланышка чыксаңыз болот. Өзүңүздүн пикириңизди, каалоо тилегиңизди калтырам десеңиз, алдыдагы мүнөттөрдө биз сиздерди күтөбүз. Келиңиз анда, Кубаныч ага, кезек кайрадан сизге келди. Кандай кылалы? Тиги Бердибек агай айткандай, үкөй менен жооп бериш үчүн анда комузумду ала келмей экенмин. Анан аккордеонго ылайыктап, анда Элмирбек байкенин сөзүнө жазылган «Асыл жүрөк» деген обонумду атап берейин. Мейли. Эркеледим көп ирет жаштык менен, мени кылбайт өрт жалын. Жаштык деген эл көзүнчө өпкүлөп сени далай, эми өзүнчө азапты тартып келем. Мен соолуктум, көзүмдү турмуш ачты, сен жолукчу, өзүңө айтып берем. Эй, бай. Жан дүйнөм жүргөн кезде жараланып, жан сырым төккөн элем сага барып, жагымды алаканың аста сылап, жаш кеткен жүзүң ылдый салаланып, жагымдын алаканын аста сылап, жаш кеткен жүзүң ылдый салаланып. Биз үчүн биринде кең, биринде тар, өмүрдүн жылдар, айлар мүнөтү бар. Менин бир эски жаман альбомумда сенин бир жакшы түшкөн сүрөтүң бар. Менин бир эски жаман альбомумда сенин бир жакшы түшкөн сүрөтүң бар. Түтөгөн өмүрүмө жалын тилеп, сен мага бересиңби? Асыл. Асыл жүрөк жыргалда жашабаган таза сүйүү, жыргалда жашаганын баары билет, жыргалда жашабаган таза сүйүү, ырларда жашаганын баары билет. Менин бир эски жаман альбомумда сенин бир жакшы түшкөн сүрөтүң бар, сенин бир жакшы түшкөн сүрөтүң бар. Ай, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Кубаныч Алиев агайыбыздын чыгармасы «Асыл жүрөк» деп аталды. 57 77 98. Бизде болсо мейман бар. Саламатсызбы? Карабы, Алмагүл, кайда жүрөсүз? Эсенбек байкем деп болобу? Сиз кайда жүрөсүз кечигип? Ошо мен кеч кошулуп калдым. Каяка бардыңыз, эмне кылдыңыз? Нарына неберемге барып жүрүп, дүкөнгө да барып болбой жетелеп. Жакшы, анда кечиримдүү келиңиз. Баягы момпосуй берип койсом эле кетип калчу да. Анан баягы дүкөнгө барып шоколад алып берип койгом, эми момпосуйду карабай калдым. Эй, баракелди. Көндүрүп койгон турбайсызбы? Ооба. Өзү. Эми небере да. Ооба. Биринчи саламды өзүмө, ден соолугуң үчүн болсун, өмүрүң узун болсун. Чоң рахмат. Жакшы коноктор келипти. Бирөө Гүлмира Айдосова. Ооба. Кубаныч иним. Ооба. Берки Бердибек байкең чыктыбы? Чыкты. Бердибек байкем дароо эле чыгат да. Эки жолу чыкты. Күнөкөй күнү чыгат, анан ак муздан Кубаныч келип атса кантип чыкпасын? Ошо да. Кубаныч, кандай жакшы жүрөсүң, жакшы ырлар келатабы, пайда болду? Кудай буюрса, Кудай буюрса. Жакшы, жакшы. Баян Ахматов экөөңүн жакшы ырларынан. Рахмат. Ден соолук каалайм, ишиңерге ийгилик, жакшы жакшы ырлар жаратып бергиле. Эми Гүлмира капа болбостук, Кубаныч иниме берип коеюн, э. Рахмат. Бердибек байке менен коркуп атасыз да, э? О, ал айтат, эртең бул нарындыктар эмне сатылып атат. Бөлүнбөйбүз антип. Бакыттын эфирин тунук болсун. Рахмат, бар болуңуз. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Агайыңыздын караңызчы, кандай күчү бар экен, э? Ооба. Мейман бар, саламатсызбы? Рахмат. Алло. Кош келиңиз. Саламатсызбы? Мен Жазгүлдүн Мирош таекчиси, Кубанычтын агасы болом. Ой, баракелди. Тааныдың, Кубаныч? Тааныдым, тааныдым. Атыңыз ким? Таанысаң, колдон таанысаң. Саламатсыңар, Гүлмира дагы. Саламатсыңарбы? Анан Кубаныч, акыркы убактарда көп ырыңды укпай жүрдүм эле. Могу кыргыз рухунан угуп, азыр угуп отуруп, сенин анча мынча чыгармачылык талантыңды аккордеон ойногондо Бакыт мырза го, э? Өзгөчөлөнүп жатасың, мындай бир колориттер кошулуп дегенде, ушунусу жакшы угулуп атат, Кубаныч. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Сөбергениң ондорду болсо, илгери бир каалоо тилек айттым элем. Менин жээним ошо Жазгүлгө кубалап жеткиң деп, бирок жетпей жатасың баары бир. Ошого Сан эмес, сапаты бирок. Жеткиң деген эле дагы эле талаптар бар. Ошо жете бергиң деп. Рахмат, рахмат. Кубан, бир суроо да. Ореке апаңа деген ырды Баян Ахматовдун сөзүнө жазылган. Ошол жерде бир сөз мен үчүн жакпайт, может башкалар үчүн жагат. Жанагы сенчелик деген сөз да, сенчелик. Бизде кыргыздарда улуу кишилерди сен деп айтпайбыз го, эмнегедир да. Ошол жерде сенчелик деген сөз ошо сизчелик деген которго болбойбу? Бизде башка улуттар сен деп, айрыкча орус улуттары кичинесинен баштап чоңуна баштап сен деп айтышат. А бизде болсо сиз деп айтышат. Анан ошол сөздү кандай деп немет болот деген сөз, э? Макул. Баянга сунуштайлы. Баянга сунуштанып көргүнүм ушул кандай акын катары, өзү жазган автор катары ошол эле. Анан силерге ийгилик, ийгилик. Рахмат, байке. Кубан, сен таарынбайсың дагы, мен иниң сага таарынбайсың. Добушумду жанымда турган эжекеңе, обончу, ырчы, канча деп айтсак да, Кыргызстанда белгилүү Гүлмирага берип койсом, сен таарынбайсың э? Жок. Гүлмира эже менен бирге сен, Кубаныч байкем кубанат да. Ооба да. Ооба. Гүлмира эжеме добуш берсеңиз, мен кубанам. Аман болгула, ишиңерге ийгилик, талантыңар ташкындай берсин экөөңөрдүн тең эле. Элдердин сүймүчү болуп жүрө бергиле. Жанагы ибадат эжеке дайыма жакшы сөздөрдү баарын, ошолорго да мен да кошулам деп коеюн. Эй, баракалла, жакшы тургула анда. Өзүмдүн байкем чыгып алып, өзүмө добуш берсе, туура эмес болуп калмак. Анан эжемдин талантын сыйлап бериш керек. Азаматсыз, бар болуңуз, рахмат. Добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз. Саламатсызбы? Ооба, саламатсыздарбы, Селкинчек? Кандайсыз? Кутман күнүңүз менен! Рахмат, жакшыбы, Алмагүл, жакшы иштеп. Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Атыңыз ким эле? Менин атым Улан, Бишкектен көрүп атам, дайыма көрүүчүмүн. Ой, азаматсыз. Бүгүн дагы Кудай буйруп, жакшы меймандар келиптир. Ошол эле, эмне дейбиз, ийгилик каалайбыз, эмне максат тилектерибиз болсо, ошонун баары ишке ашсын. Баарыңар ошо жакшы жаратмансыңар, жакшы жакшы обондорду жазып келесиңер. Рахмат. Гүлмира дагы, Кубаныч дагы. Эми Кубаныч өзүбүздүн инибиз, Кубаныч инибизге көп жерден эле берип жүрөбүз голос. Ооба. Бар бол, ошо жана азыр тастын айтып кеткен Баян экөөңөргө көп көп жакшы ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Бирок бүгүн менин добушум дагы эле буюрса Гүлмирага. Сөзсүз. Баракелде. Түштүктөн келген жакшы сулуу кызга мен голосумду, бүгүнкү добушумду берем. Гүлмира, ишиңе ийгилик, бар бол. Сенин да күйарманыңбыз, көп көп жакшы ырларыңды үй бүлөбүз менен отуруп алып, аккордеон менен созолоп турдаганда кубанып, бир топ ырыңды жаттаганга аракет кылып жүрөбүз. Бар бол, аман бол. Рахмат. Ишиңерге ийгилик. Добушум Гүлмира деген сулууга. Эй, баракелде, Улан мырза, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Байланышка келгениңиз үчүн рахмат айтабыз. Келиңиз, Гүлмира эже, мындай жакшы сөздөрдөн кийин ырдап ийиш керек го. Анда эмесе дагы эле сүйүү темасында ырдайлы. Өмүркан Жалиеванын сөзүнө жазылган «Сүйүү келди, сүйүнчү» деген. Сүйүнчү даярдап туруңуз. Сиз. Сүйүү келди мага, бир аз кечигип айткым келет, сүйгөнүмө чечилип, сезимимди жылуулугу өчпөстөн жүрсөм оңду, жүрсөм оңду. Жүрсөм оңду, жүрсөм оңду, жүрөгүм. Кеч күздөгү кызыл гүлдөй ачылып, сүйүүм келди алда кандай шашылып, ак сүйүүмдү ошол гүлдөй акжытып калбаса экен, калбаса экен, тирүүлүккө жашылып калбаса экен, калбаса экен, тирүүлүккө жашылып. Кыялымда сени менен сырдашып, кырчын өмүр өтүп жатат кырдашып, сүйүнчү бер, сүйүү келди жарк этип бүгүн сага, бүгүн сага турам, жаным сырдачы, бүгүн сага, бүгүн сага. Сырдачы, турам, жаным, сырдачы. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сүйүү келди, сүйүнчү, сүйүнчү беребиз деп келген угармандарды күтөлү. Эми келиңиздер, Гүлмира Айдосованын дал ушул жакшы ырынан кийин 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. Кайдан чалдыңыз, аты жөнүңүз ким, толук маалымат айтып, келген таланттарга пикирлерди калтырсаңыздар болот. 13 саат 27-мүнөттө, билинбей, экинчи саатыбыздын да жарым саатын жыйынтыктап колдук. Алда жарым гана саат убакыт бар. Демек, бул мүнөттөрдү текке кетирбей, таланттарга пикир айтып жетишип калыңыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кандайсыз? Сулуу эфир каалайм. Рахмат чоң. Жакшы, жакшы. Жакшы, жакшы. Өзүңөр кандайсыңар? Жакшы. Эң сонун. Эки жакшы, эки таланттуу адамдар келиптир. Гүлмира дагы, Кубаныч дагы. Экөө тең эң негизгиси апалар, аталар жөнүндө эң жакшы чыгармаларды жазып, тойдо болобу, кайсы жерде болсун, алгач ушул ырлар ырдалат энелер жөнүндө, энелерге таазим. Рахмат, чыгармачылыгыңар мындан дагы арта берсин. Мен добушумду Кубанычка берем. Атыңыз ким эле, эжеке? Атым Гүлмира, Кочкор району Көк Жер айылынан, Бишкек шаарынан чалып атам, бирок бияка келдим эле. Ой, азаматсыз. Рахмат. Биз жакта НТС каналы тартпай атпайбы, Нарын жактан. Азыр Бишкектен чалып атам. Ой, баракелде. Бар болуңуз, чоң рахмат. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы угуп, мындан ары дагы биз менен чогуу болот деген үмүттөбүз. Бишкекте эмне атасыз? Кеткенче биз менен чогуу болуңуз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Жакшыбыз, эжеке, кандайсыз? Мен Ош областынын Рашиддик Кара-Суу районунан чыгып атам. Атыңыз ким? Жаркын. Жаркын эже, бизди көрөсүзбү же угасызбы? Угам, Санжира радиосунан угам. Радио аркылуу угасыз. Оштун кайсыл жери дедиңиз? Кара-Суу районунан. Кара-Суудан, э? Добушум Гүлмира эжеге. Рахмат. Рахмат. Ой, баракелде. Бар болуңуз. Толкунданганыңыздан сиздин каалоо тилектер дагы кабыл алынат. Жакшы сөзүңүздү дагы айта кетиңиз. Ушунча байланышка чыккандан кийин, жылуу пикирлер адамды кандай гана эргитет. Мейман бар, саламатсызбы? Алло. Оу. Мен Бишкектен Табылды. Табылда кандай болобу, келиңиз? Кандайсыздар? Эң сонун, сөзүңүз жакшысызбы? Жакшы, жакшы, аман эсен. Мен болушумду Гүлмирага берейин деп атам. Эй, баракелде. Рахмат. Мен кызымдын аты да Гүлмира. О, жакшы. Рахмат чоң. Кызыңызга Гүлмира, кызыңызга да салам айтыңыз. Рахмат айтабыз алдагам. Рахмат, добушуңузду каттап койдук. Келиңиз анда, жигиттин гүлү. Сүйүү келди, сүйүнчү, сүйүнчүсүнө эмне бересиз? Гүлмира эжемдин сүйүнчүсүнө. Сүйүнчүсүн берейин, э? Асыл жарым деген чыгарма. Сүйүү кантип келгенин айтып берейин анда. Бале. Асыл жарым өзүңө арнайын, алырымды гүл кылып сунамдайын. Жылмайып кой бейиштин үр кызындай, анан кантип мен балкып кубанбайын, өзүңө арнайын. Ашыгымсың өзүң гана, айгарга сөзүң даба, бийлеп алдың жүрөгүмдү бир башкача сезим гана. Ак дениздин кулабас кемесиндей, ай чүрөк же ак бермет элесиндей, балдай ширин периште балдарымдын бажырайган бактылуу энесисиң. Сен ашыгымсың өзүң гана, айгарга сөзүң даба. Бийлеп алдың жүрөгүмдү, бир башкача сезим гана. Обонумду комузга коштум сыздай, пайдубалын сүйүүнүн бош тургузбай, махабаттын байрагын желбиретип, бир бололу ээрчишип кош жылдыздай, ээрчишип кош жылдыздай. Ашыгымсың өзүң гана, айгарга сөзүң даба. Бийлеп алдың жүрөгүмдү, бир башкача сезим гана. Ашыгымсың өзүң гана, айгарга сөзүң даба. Бийлеп алдың жүрөгүмдү, бир башкача сезим гана. Асыл жарым өзүң гана. Эй, баракелди, азаматсыз. Кубаныч Алиев агабыздын өзүнүн дагы бир керемет обону «Асыл жарым» деп аталды. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Мен добушум Кубанга. Сиздин атыңыз? Кубанычбек. Ай, баракелди. Рахмат, кыска нуска ушундай пикир айткан угарманыбызга, өзгөчө угарманга рахмат айталы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Биз жакшы, аябай жакшы. Абдан кыргызга таанымал ырчылар. Булар чыгармачылык ийгиликтери каалайбыз, ден соолукта болсун, баардыгы ийгиликтүү болсун. Анан бул Гүлмира биздин арабанын сыйлыгы болуп калган кыргыздын сыйлык кыздардын бири. Ошол кызыбызга ден соолук, ийгилик каалаймын. Мен Арабан району, Тоомой айылы четинен атым Абдырайым. Абдырайым ага. Чоң рахмат. Радиодон угасыз сиз? Мен радиодон угамын, таштаган. Арабан. Бар болуңуз. Рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Добушуңузду Гүлмира эжекеме каттап койдум. Ыраазычылык билдирем. Келип туруңуз мындан ары дагы бир меймандын пикирин угалы. 57 77 98 сандарын терген. Акыркы сандар 13 55 абонентти мейманда. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кош келдиңиз. Келгенде чыгармачылык маданияттын мыкты кызматкерлеринен болушун каалайм. Жигит жакшы, кийин жакшы өбөйт экен, дүйнө кысылбай жакшы. Менин добушумду ушу мырзага берип коеюн. Рахмат. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Келиңиз анда, «Асыл жүрөк» деген жакшыдан кийин кезек Гүлмира эжекеме келип жетти. Убакыт азайып баратат уламдан улам. Кандай кылалы? Жакшы түшүм. Жакшы түшүм. Ооба, жакшы түшүм, мен жакшы көргөн чыгарма. Кубанычтын суроосу боюнча анда Анатай Өмүрканов агабыздын сөзүнө жазылган «Жакшы түшүм айтам сага» деген. Эй, баракелди. Кубаныч кошо ырдайлы анда. Ооба, турам. Сагынычтан күйүп жанам, салынып келсең мага, сонун катуу уктатпаган, сонун түшүм айтам сага, жаркылдаган эй садага, канатың каккана кана, жан адамга ыра көрбөс, жакшы түшүм айтам сага, жан адамга ыра көрбөс, жакшы. Жакшы түшүм айтам сага. Жакшы түшкө акылдуу кан, казынасын алмаштырган. Менин түшүм жыргалдардын жыргалына татый турган. Бир укмушту сен да жашсың, мен да жашмын, жап-жашпыз биз. Суу да акпай, жел да жүрбөй, күн да чыкпайт ишимбизсиз. Суу да акпайт, жел да жүрбөй, күн да чыкпайт ишимбизсиз. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-на. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-на. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-на. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-на. Жоголсок да табылабыз, куламайдай жаңырабыз. Кош айтышып күтөр менен ар кимибиз сагынабыз. Жаркылдаган эй садага, канатын каккан акана, жан адамга ыра көрбөс. Жакшы түшүм айтам сага, жан адамга ыра көрбөс. Жакшы түшүм айтам сага. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-на. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-на. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-най. На-на-на-най, на-най, на-на-на-на-най. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Гүлмира Айдосова жакшы түшүмдү да айтып берем дейт. Караңызчы, сүйүү келди, сүйүнчү деп сүйүнчү да айтып атат, болгон нерсесин айтып атат Гүлмира эжекем. Мугарман бар, саламатсызбы? Алло, Алмагүл, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Кош келдиңиз. Тармакка чыгуу мүмкүнчүлүгү жок эле, сөз менен эле өтүп кетип атып го кызым. Жалал-Абадтан Зейнеп эжең капа болуп атам, ала албай атам, чыга албай атам. Келиңиз, Зейнеп эжеке, мен сизди күтүп аттым эле. Чыга албайм, качандан бери эми чыктым. Мына жакшы таланттар келиптир, укмуш сүйүнүп атам. Гүлмираны, Кубанычты абдан жакшы көрөбүз, сыйлайбыз, барктайбыз. Рахмат. Өзгөчө таланттар бар болгула, анан өмүр берсин Алла Таала. Алла ыраазы болсун. Мен байбичемин балам деп 75ке чыктым. Араң чыгып атам. Албай атат, алма билген таарынып атам. Бар болгула. Мен сыйлаган ушундай Кудайдан өмүр тилеп. Рахмат. Чыгармачылык ийгилик тилеп, Кубаныч балам. Ой, ырларың укканда көзүмдөн жашым мөлтүрөп ыргыйт да. Рахмат. Апам, атам өлсөйм, өзүм 75ке чыксам дагы. Рахмат. Бар бол, анан бар бол. Добушуңуз. Гүлмирага, Гүлмира, Гүлмира бар бол. Сонун болот. Апаке деген ыргытымда ошо жаштарым ыргып, балалыкка 100 жолу барып келем апам эстеп. Рахмат кызым, рахмат. Талантыңа таазим, анан бар болгула. Чоң рахмат. Сизге да рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Сабырыңыз үчүн рахмат айталы. Эртеден бери чалып ала албай жиндебей баштаган болчумун дейт угарманыбыз. Жалал-Абад жергесинде көрүп аткан жалпы көрөрмандар бардыгына ийгилик каалайлы. Добушуңузду Гүлмира Айдосова каттап койдум. Зейнеп эже, мындан ары дагы күн сайын байланышып туруңуз. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Эртеден бери чалып ала албай аткандар, жиниңиздер келип аткан болсо кечирим сурайбыз. Эми мен аны өзүм атайын албай аткан жерим жок. Ооба. Ошондуктан келиңиздер, чалып атканда, дароо ыр бүткөдө калганда даяр туруп чалсаңыздар, ошондо дароо эле биздин үйгө туш келген болосуздар. 57 77 98 угарманыбыз бар десем, эмнегедир кайра алыстап кеттим. Макул болду дагы, уланта берели. Ооба. Жакшылап жала берсин. Убакытты текке кетирбей. Жигиттин гүлү кандай кылалы? Азыр аяктап бараткан турбайбы, ошон үчүн мен Гүлмира эженин кайсыры менен тааныгам. Ар үйдө аксакалды кары болсо деген ыры менен тааныгам да, ата эне тууралуу сонун чыгарма. Ошон үчүн мен азыр ата энеге анда эмесе мен бурайын, анан ошол эжекемдин ошол ырын угалы деп ойлоп атам да. Азыр мен «Атам менен энеме» деген чыгармамды ырдап берейин. Сөзүн жазган Аалы Туткучев. Баштарымсың, бийигим асманымсың, караңгы түндө калсам, кайрылар, кайрылар ак таңымсың. Гүлүктөй аламанда гүлөнүп барам алга, намыска чабаманда, атакем, атакем таптарымсың. Күн болуп жанып турган, жашоомду жарык кылган, жол карап көздүн жашы жолукту, жолукту чайып турган. Кыйналсам ыза болуп, сагынсам куса болуп, койнуна кыса коюп, апакем, апакем айыктырган. Үчүн барын кылган, бар жокко сабыр кылган, асылым силерсиңер, ар мүнөт ан сайын сагындырган. Батырым атам үчүн, асылым апам үчүн, сиз берген бата үчүн, атакем, апакем жаным курман. Батырым атам үчүн, асылым апам үчүн, бактылуу жашоо үчүн, атакем, апакем жаным курман. Сиз берген бата үчүн, атакем, апакем жаным курман. Баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Кубаныч Алиев жалпы аталарга дагы, апаларга да арнап жакшы ырын ырдады. 13 саат 44 мүнөттө бизде болсо угарман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз. Алмагүл, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Ой, жарым сааттан бери чалып албай атам. Эки жакшы ырчы келген экен, өмүрлөрү узун болсун, келечектери кең болсун. Рахмат. Үй-бүлөлөрү менен аман болсун. Рахмат. Менин добушум Кубанычка. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Рахмат. Рахмат сизге, ыраазычылык билдиребиз. Жарым сааттан бери байланышып ала албай атам дейт. Бул үчүн кечирим сурайбыз. Рахмат айтабыз, келип туруңуз. 57 77 98, ардактуу замандашым. Ушул эле эфирди Санжыра радиосунун YouTube каналынан кайра кайталап көрсөңүз болот. Ал үчүн биздин баракчаларга катталып жазылганды унутпаңыз. Instagram, Facebook баракчаларыбызда дагы бизге келип жаткан баардык коноктор тууралуу кенен маалымат ала аласыздар. Санжыра радиосу 24 саат бою сиздерге кызмат кылат. Унаадасызбы, үйдөсүзбү, ар дайым Санжыра радиосун угуңуздар деп чакыралы. Ал эми НТС телеканалын көрүп аткан көрөрмандар, НТСде дагы жаңы мыкты долбоорлор бар, андыктан биздин каналдан алыстабаңыздар. Угарманыбыз азырынча келе элек, линия бош, 57 77 98 сандары сиз менен бизди алда дагы байланыштырат. Гүлмира эже, келиңиз анда, ырдай берели. Кандай ыр болсун? Сураныштар боюнча ырдайлыбы? Анда эмесе ушул ак тилектер менен жыйынтыктайт окшойбуз. Ооба. Дайыма тилектер Ата кабыл болсун, энелердин Ошол. Азыр, Гүлмира эже, бир минут, угарманыбыз күтүп калды десем, алыстап кетти. 99 абонент акыркы сандары. Кайрадан аракет кылып көрсөңүз, биз сизди күтөбүз. Гүлмира Айдосова эжекебиздин аткаруусунда «Ак тилек» деп аталган ыр. Бул ырдын тарыхын да кыска айта кетиңиз, себеби өтө угармандар баары, көпчүлүгү жакшы билет болуш керек бул ырды. Бул ыр эми 88-89-жылдары. Мен төрөлгөн жылы, элестетиңиз. Сени менен тең экен. Ооба, мен менен тең экен. Ошол жылдары жаралып калган ыр. Сөзүн Надырбек Алымбеков, кыргыз эл акыны Надырбек Алымбеков агабыз жазган экен. Анан ошол өзүм ырдап жүрүп, 90-жылдан кийин Саламат Садыкова эжебиздин кулагына жагып, көкүрөгүнө түнөп калып, ошондон кийин ошо элибизге ошол Саламат эже жеткирген. Канча жашыңызда жараттыңыз ошондо ондо? 88 болгондо 18 жашымда. Ай, баракелде, караңызчы, 18 жашта ушундай обон жаратат. Түш үчүн кандай болуп төрөлүш керек деп койбоймунбу. Келиңиз. Анда эмесе Надырбек Алымбековдун сөзүндө жазылган «Ак тилек». Аксакалдуу кары болсо, балпайган байбичеси дагы болсо, баласы барда эмгегинен бактылуу алмончоктой жары болсо. Ата бардыгына калыс болсо, чоң эне суук сөздөн алыс болсо, келини кербезденип бой көтөрбөй, уулунда уят менен намыс болсо, келини кербезденип бой көтөрбөй, уулунда уят менен намыс болсо. Жакшылык эсеби жок эчен болсо, когасыз өмүр сүрүп эсен болсо, бейкуттуу ырыстына ар бир үйгө ылайым ынтымагы бекем болсо, бейкуттуу ырыстына ар бир үйгө ылайым ынтымагы бекем болсо, ылайым ынтымагы бекем болсо. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Гүлмира Айдосованын аткаруусунда «Ак бата» деп аталган, «Ак тилек» деп аталган жакшы ыр. Ардактуу арманым, 13 саат 50 мүнөттө биз болсо соңку угармандардын, бул күнүн эсебинен байланышка чыккан соңку көрөрман угармандардын пикирин угуп жетишип калалы. 57 77 98. Гүлмира Айдосова жана Кубаныч Алиев эки таланттын кимисин колдойсуз, кандай пикир айтасыз? Каалоо тилектер же болбосо суроо сунуштар болгон болсо, байланышка чыгып жетишип, өзүңүздүн пикириңизди айтып калганга аракет кылыңыздар. Билинбей бизге. Бизге бөлүнгөн сааттар дагы соңку мүнөттөрүнө келип калды. Азыр байланышка чыгып калсаңыз, жетишип каласыз. Пикириңизди айтып, оюңузду узата кеттиңиздер. Гүлмира эже, Кубаныч мырза, дагы деле ырдай берели дедик элек, тилекке каршы убакыт жетпейт. Биз буюрса кийинки эфирлерде да амандашабыз. Көптөн бери күттүрүп, бир карасаң Ошто, бир карасаң көлдө, бир карасаң Алайда, Нарында, Ат Башыда айтор ушинтип отуруп келбей атып, бүгүнкү күн туш келди эле. Көргөнүмө абдан кубанычтамын сиздерди. Жакшы чыгармачылыгыңыздарда ийгиликтер көп боло берсин, жаңы обондорду жаратыңыздар. Рахмат. Жаңы ийгиликтер мол болсун. Угарманым бар, кабыл алып коеюн. Акыркы саны 58 абоненти, эмнегедир алыстап кеттиңиз. Эч нерсе эмес, угармандарды кабыл алууну токтотолу, эркин микрофон сиздерге узатам. Андан соң жыйынтык кандай болгонун жолугабыз. Келиңиз, Гүлмира эже. Келиңиз. Анда эмесе, биринчиден, жалпы угармандарыбызга чоң рахмат. Ушундай жакшы каалоо тилектерин айтып, убакыттарын бөлүп, бизге бир эргүү, мындан да эргүү берип, Кубаныч экөөбүз бутуңдап калдык окшойт. Баягы жакшы сөз чындап жан эргитет дебейби. Анан баарыңыздарга, угармандарга, көрөрмандарга, баарыңыздарга чоң рахмат. Анан Санжара радиосунун жалпы жамаатына, Алмагүл жеке өзүңө чоң рахмат. Ошо анча мынча чакырганыңда келбей калганыбызга карабай, кайра кайра чакырганыңа. Баягы буйруган күнүбүз экен, Кудай буюрса, дагы чакырсаң, дагы келип турабыз. Ооба. Буюрса. Элдин кызматындабыз деп. Ошол, бар болуңуздар. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Келиңиз. Жалпы угармандар менен, көрөрмандар менен бизди байланыштырган алтын көпүрө болгон ушу Санжара радиосу менен НТС каналынын жалпы жамаатына ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Дайым ошол элдин кызматында жүрөсүздөр, сиздерге элдин батасы тийсин. Анан бүгүн мен үчүн өзгөчө майрам болду. Анткени мени жакшы көргөн, мени сыйлаган Гүлмира Айдосова эжекем менен бирге ушул түз эфирге чыкканым. Сиз бүгүн Гүлмира эже келген үчүн эле келдиңиз окшойт, э? Мен кечээ ошо Гүлмира эжени угуп, болбосо күндө эле калпай жумуштарымдын баарын токтотуп, биякта элем, бошобой аттым эле дей берет да. Ооба, себеби Гүлмира эжени мен эмне үчүн жакшы көрөм? Мен оончулук жолумдагы ушул Гүлмира эжемдикине окшош да. Ошо алгачкы жазган обондорумда, мисалы, апакемде 18 жашымда, 2005-жылы жаралган обон. Анан Гүлмира эженин да обондору апа жөнүндө, ата жөнүндө жалаң. Анан эжеке өзүнүн мүнөзүбүз да окшош, унчукпай күлүп жүрө беребиз. Анан эжени аябай сыйлайм, эженин ырлары менен чоңойгом. Анан Билдим, сизди ким менен чакырышты билдим. Каалайм, узак жашаңыз, дайым ушул элдин сыймыгы болуп бар болуңуз. Анан сиз айткандай, Алмаш мурунку чалганда келбей койду эле деп кийин чалбай койбой, дайым чалып турганда биз ыраазыбыз, э. Ооба, анан биз дагы кандай учур болбосун эл үчүн келип ырдаганга, ыр майрам курганга. Эмкисин чалбай койбосом, качан чалат болуп экен деп отура бериңиздер. Анан менден бир сунуш: бүгүнкү менин алган добуштарымды эжеге мен белек кылып турупчу, бир эле эженин эле добушун угузуп коюңузбу. Анткени алга мен эле эмес, көрүп атыңыз да, Ат Башыдан чалган агайым, байкелерим баары эжеме добуш берип атты. Анткени кыргызда кыздын атуулук дейт, эжебизди бүгүн сыйлабасак болбойт. Анда Гүлмира Айдосова бүгүн 27 упайга ээ болду. Кол чабуулар болсун. Азаматсыз, куттуктайбыз. Гүлмира эжеке, бар болуңуз, чыгармачылыкта ийгиликтер боло берсин. Кубаныч мырза, Гүлмира Айдосова, Кубаныч Алиев, Кудай буюрса, кыргыз маданиятында дагы бир сонун өлбөс өчпөс, көп жылга ырдала турган сонун обондорду дагы да жаратат деген үмүтүбүз чоң. Санжара радиосу ал чыгармаларды ысык боюнча элге сунганга даяр. Биздин үйүбүз кенен ачык. Кубанычтын жаңылыгы жакында эле келе турган болуп даяр. Ооба, даяр, жакшы жаңылык. Бүгүн ырдабай койдуңуз. Эфирге чейин уктук калдык демесин. Ушинтип чыгармачылыгың арта берсин. Ооба, эми башын чыгарма, Кудай буюрса, элдин жүрөгүнө ушундай бир тез орносун дагы, ошол бойдон рахмат түнөп калсын, э. Ооба, Кудай буюрса, жакында ушул жаңыр менен келебиз. Сөзсүз Зайырбек Ажыматов агайыбыздыкы «Мелмил» деген бир сонун менен келебиз. Эжекеме угузуп батасын алдым. Кудайым буюрса, эми жакшы болот го деп атабыз. Ой, сонун, керемет, аты дагы ушундук өзгөчө экен, э. «Мелмил» дейт. Кол чиркиндики. Бүгүн өзгөчө жакшы эфир үчүн сиздерге рахмат айтып, ыраазычылыгымды билдиремин. Көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра болсун. Атым Алмагүл, сиздер менен бул күн эсебинен коштошом. Эртең эфирдин толкунунан амандашабыз, биз менен болуңуз. Гүлмира Айдосова «Бала» деп аталган керемет ыр жаңы саатка жетелейт. Жаңы саатта кесиптешим Эрбол Кубанычбеков жаңылыктар топтому менен тааныштырат. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору.